эле сабак. Саламатсыңарбы, 2-чи класстын окуучулары. Силер менен кайрадан көрүшүп жаткандыгыма абдан кубанычтамын. Азыр бизде кыргыз тили сабагы. Эне тилим саяпкерим сүйлөгөндү үйрөткөн. Эне тилим булак болуп, оргуп чыккан жүрөктөн. Демекчи, биздин эне тилибиз болгон кыргыз тили сабагыбызды баштайбыз. Балдар, бул сүрөттөрдү карагыла. Булар эмнелер? Лимон жана алма. Эми бул заттарды салыштырып көргүлөчү. Экөөнүн эмнеси окшош жана эмнеси менен айырмаланат? Экөө тең сары, бирок лимон кычкыл, алма таттуу. Демек, бул эки заттын эмнелерин салыштырдык. Өңүтүсүн жана даамын салыштырдык. Демек, бүгүнкү сабактын темасы заттын өңүтүсүн, даамын билдирген сөздөр. Силер заттын өңүтүсүн, даамын билдирген сөздөр кайсылар экендигин билесиңер. Сүйлөмдөрдөгү ал сөздөрдү салыштырып, далилдеп, жыйынтык чыгарууга жана туура жазууга үйрөнөсүңөр. Балдар, бул сүрөттөгү жашылча жемиштерди калемпир, алма, помидор, алмурутту канча топко бөлүүгө болот? Оба, бул жашылча жемиштерди өңүтүсү боюнча сары жана кызыл деп эки топко бөлсөк болот. Эми ушул эле жашылча жемиштерди дагы эмнесине карай эки топко бөлүүгө болот? Эмнеси боюнча бөлүндү? Тапкылачы. Оба, даамы боюнча таттуу жана ачуу болуп экиге бөлүндү. Демек, бул заттарды өңүтүсү боюнча сары жана кызыл жана даамы боюнча таттуу жана ачуу деп топтоштурдук. Эми сары, кызыл жана таттуу, ачуу деген ушул сөздөргө суроо бергиле. Кандай? Сары. Кандай? Кызыл. Кандай? Таттуу. Кандай? Ачуу. Демек, өңүтүсүн жана даамын билдирген сөздөргө кандай деген суроо берилди. Анда эреже чыгаралы. Заттын формасын, көлөмүн билдирген сөздөргө кандай деген суроо берилет? Бул эрежени эсиңе сактап, көнүгү иштөөдө колдон. Эми ушул эрежелерди колдонуп, көнүгүүлөрдү иштейбиз. Берилген тапшырмага көңүл бургула. Карагай деген ырды окугула. Баса түшсөң аралай, кезигет көркөм карагай. Сансыз жашыл ийнелүү, керекке жарайт алдалай. Балдар, бул ыр эмне жөнүндө болду? Туура, карагай. Карагай кандай өсүмдүк? Ал кайда өсөт? Туура, карагай салгын, тоолуу жерде жакшы өсөт. Эми ырдагы кайсы сөздөр кандай деген суроого жооп берет? Туура, көркөм, жашыл, ийнелүү. Бул сөздөр заттын эмнесин билдирди? Бул көркөм, жашыл, ийнелүү деген сөздөр заттын сын сыпатын билдирди. Бул сөздөрдүн
Kaysınısı zattın öngütüsün bildirdi. Jaşıl degen söz karagaydın tüsün bildirdi. Эми заттын атын билдирген тиешелүү сөздөрдү ордуна коюп окугула. Боз бээ, суу түссүз, туздуу көл, кычкыл айран, агала шырдак. Заттын өңү түсүн билдирген сөздөр кайсы? Заттын өңү түсүн билдирген сөздөр боз, түссүз, агала. Ал эми заттын даамын билдирген сөздөрчү? Заттын даамын билдирген сөздөр туздуу, кычкыл. Эми бул эмне? Бул анар. Анардын даамын жана өңү түсүн билдирген сөздөрдү тапкылачы. Анардын даамы кандай? Анардын даамы кычкыл. Ал эми анардын өңү кандай? Кызыл. Эми ушул сөздөрдү катыштырып сүйлөм түзгүлө. Анардын кычкыл ширеси табитти ачат. Ал эми анын данектери кып-кызыл. Анардын ширеси кандай? Анардын ширеси кычкыл. Бул эмнесин билдирди? Оба, даамын билдирди. Анын данектери кандай? Анардын данектери кызыл. Бул эмнесин билдирди? Анын өңүн билдирди. Эми көп чекиттин ордуна тиешелүү сөздү коюп окугула. Бул текстти түшүнүп, оккула жана окугула. Айлан көчөк. Айлан көчөк кичирээк коңуз. Айлан көчөктөрдүн өңү кызыл же сары түстө. Кара тактары менен же тагы жок түрлөрү да болот. Ачык түсү аны жегенге болбой тургандыгын канаттууларга эскертип турат. Айлан көчөк бул эмне экен? Оба, ал коңуз. Анын түстөрүн атагылачы. Айлан көчөк кызыл жана сары. Бул сөздөр айлан көчөктүн эмнесин билдирди? Бул сөздөр айлан көчөктүн кызыл же сары түсүн билдирип, кандай деген суроого жооп берди. Балдар, эми бул кычкыл, агыш, таттуу, даамдуу, кочкул, туздуу, карала, чылкый көк деген сөздөрдүн кайсынысы заттын өңү түсү жана даамы боюнча эки топко бөлүп жазгыла. Өңү түсүн билдирген сөздөр: агыш, чылкый көк, карала, кочкул. Даамын билдирген сөздөр: кычкыл, таттуу, даамдуу, туздуу. Эми бул көйнөк деген сөздүн өңү түсүн, сын сыпатын билдирген сөздөрдү жазгыла. Кандай көйнөк? Көк, узун, кооз, жука, жаңы. Эми көйнөктүн сын сыпатын билдирген сөздөр: узун, жука, жаңы. Көйнөктүн өңү түсүн билдирген сөздөр көк, кооз экенин билдик. Ал сөздөр кандай деген суроого жооп берди. Эми жаңы деген сөзгө оңгулаш сөздөрдү түзүп, алардын маанисин түшүндүргүлө. Бул жаңы деген сөздүн оңгулаш сөздөрү: жаңыны,
жаңыча, жаңыга. Эми алардын мааниси жаңы нерсени, жаңыча өзгөртүү, жаңы нерсеге. Демек, бул уңгулаш сөздөрдүн уңгулары кандай деген суроого жооп берип, заттын сапатын билдирди. Кандай деген суроого жооп берген сөздөрдү таап, сүйлөмдөрдү окугула. Бар экен, жок экен, көк деңиздин жанында бир сулуу кыз жашаптыр. Демек, бул сүйлөмдөгү кандай деген суроого жооп берген сөздөр көк жана сулуу. Көк заттын өңүн, сулуу деген сөз заттын сапатын билдирди. Башкача айтканда, деңиздин көк түстө экендигин жана кыздын сулуу экендигин түшүндүрүп, кандай деген суроого жооп берди. Балдар, бул эмне? Бул жалбырак. Жалбырактын өңү түсү кандай? Жалбырактын өңү кызгылтым, саргыч, жашыл, күрөң, кызыл. Демек, биз жалбырактын эмнесин таптык? Жалбырактын өңү кызгылтым, саргыч, жашыл, күрөң, кызыл болорун билдик. Демек, бул сөздөр кандай деген суроого жооп берет? Балдар, келгиле эми бул сөздөрдү окуйбуз да, маанисин түшүнүп, сүйлөм түзүүгө колдонолу. Ала. Ала уй. Сыя көк. Сыя көк өрүк. Боз. Боз карышкыр. Кызгылтым. Кызгылтым жалбырак. Эми ушул сүрөттөгү заттарды катыштырып, сүйлөм түзөлү. Чоң атамдын короодогу уюу агала. Күзүндө жалбырактардын өңдөрү кызгылтым тартат. Бул өрүктүн түсү сыя көк. Карышкырдын өңү боз. Эми кайсы сөздөргө сүйлөм түздүңөр? Ала, кызгылтым, сыя, көк, боз. Бул сөздөр кандай деген суроого жооп берет? Эми балдар, бул сөздөрдүн маанилеш сөздөрүн тапкыла. Татынакай, сулуу. Чоң, зор. Таттуу, ширин. Оор, салмактуу. Демек, бул сөздөр маанилеш сөздөр болот. Бул маанилеш сөздөр кандай суроого жооп берет? Ооба, кандай деген суроого жооп берет? Демек, биз бүгүнкү сабакта заттын өңү түсүн, даамын билдирген сөздөр менен тааныштык. Аларга кандай деген суроого жооп берерин билдик. Эми балдар, бул ийгилик баскычы. Келгиле өзүбүздү баалап көрөлү. Биринчи баскычка мен заттын өңү түсүн, даамын билдирген сөздөрдү билем деген окуучу чыгат. Экинчи баскычка ал сөздөрдү өз алдынча табалам деген окуучу чыгат. Үчүнчү баскычка заттын өңү түсү, даамын билдирген сөздөрдү аныктай алам деген окуучу чыгып, ийгиликке жетишет. Баарыбыз бул ийгиликке жетиштик деген ойдомун. Ушуну менен бүгүнкү кыргыз тили сабагыбыз аяктады. Силер менен бир сабак бою бирге болгондугума абдан кубанычтамын. Көңүл буруп отурганыңарга чоң рахмат. Эмки сабактан көрүшкөнчө, сак саламатта болгула.